Финалга чыккандан кийин эми мен эми бул күнөөлүү, тигил күнөөлүү деп эч кимди күнөөлөбөйм. Финалга чыккандан кийин баланы бекитиш керек. Мынакей, эми бул жалган болбош керек. Мен Азат Эркинбаев, Улук Карачолоков, булар мени жалган сүйлөттүрбөйт. Ак Жол Токиодон финалга чыкканда айттым: «Алып чыгып кеткиле баланы, телефонун алып койгула колунан». Анан жана деревня деп коет олимпиаданын ичиндеги, ошол жагын сыртка алып чыгып кетиш керек да. Анан күрөшкө бир саат калганда ошол сырттан алып келиш керек баланы, деревнянын ичинде жүргүзгөнгө болбойт. Меники дагы ошондой болгон. Мен анткени өзүм башыман өткөн нерсени финалга Ак Жол Токиодон чыгаар менен сразу чалдым, куттуктоо жанагындай телефон чалып, эми өкмөттүн кишилери 01, 02 чалса, эми ошолор менен сүйлөштүрүп. Но жанагы куттуктоолор: «Сен молодецсиң, алтын күтөбүз», тиги бу, тигил чоң чакырып атат, бул бизнесмен чакырып атат. Жыйынтыктап бүтүш керек олимпиаданы, анан кийин барыш керек.